Эгерде сени жамандашса. Уламыш. Илгери чыгышта бир падыша жашаган экен. Ал адилеттүү, калыс, акылман адам болуп. Аны акылмандыгы өлкөсүнө күн сыяктуу жарыгын чаччу экен. Ага акыл эс жагынан да, казынасына топтогон байлык жагынан да эч бир жан тең келе албайт. Бир жолу ага вазире мындай дейт: "О, улуу султаным, сен бул дүйнөдөгү эң акылман, эң кубаттуу адамсың. Бирок, өлкөнү кыдырып жүрүп, мен сен жөнүндө эл арасында кандай сөздөрдү укканымды билесиңби? Бардыгы сени мактайт. Бирок арасында сен жөнүндө кээ бирлери өтө жаман сөздөрдү айтканын уктум. Алар сени да, кабыл алган чечимдериңи да сындап жүрүшөт. Алар шылдың кылып күлүп жатышат. Кантип сен бийлеген өлкөдө ушундай эң баштык жаралды?" Султан анын айткандарын жай баракат тыңшап укту да ага мындай деп жооп берди: "Сен менин эмгек сиңирген эмгегим жөнүндө жакшы билесиң. Мага 7 аймак баш ийет. 7 аймак менин бийлигимдин аркасында гүлдөп өстү. 7 аймакта тең менин адилеттүүлүгүм үчүн кадырлап сыйлашат. Сен туура айтасың. Мен көп нерселерди кыла алам. Мен 7 аймактын ичиндеги бардык шаарлардын дарбазасын жаптырып, кишилерди киргизбей да, чыгарбай да кое алам. Бирок мен бардык душмандарымдын оозун жаап сала албайм. Ошентсе да бул менин тынчымды албайт. Алардын мен жөнүндө эмне айтышканы маанилүү эмес. Менин эл үчүн кылып жаткан эмгегим маанилүү." Жыйынтык: эмне үчүн адамдар өздөрү жөнүндө айтылган сөздөргө чоң маани беришет? Башкалардын оюнан болгондо да алар жөнү жок сөздөр болсо, ага көз каранды болбой кала берүү бул өтө маанилүү. Сөз кылууга татыксыз адамдар гана сынга кабылышпайт. Элберт Хабра деген америкалык жазуучу айтыптыр: "Эгерде бирөөлөрдөн сын сөз уккуңар келбесе, анда эч нерсе кылбагыла, эч нерсе деп сүйлөбөгүлө, ким экениңер билинбей жашагыла. Башкалардын ийгилиги жана атагы өздөрү ошондой нерселерге жетүүнү көздөп, бирок аны жаратуу үчүн жөндөмдөрү, тартиби, эмгекке умтулуусу жетишпеген адамдардын ичин күйгүзүп, көрө албастыкты жаратат. Мисалы, интернет айдыңындагы хейтерлер. Алардын өздөрүнүн ачуу зарга толгон ой-пикирлерин бир нерсеге жеткен адамды талкалап жок кылгылары келген комментарийлер аркылуу билдиришет. Эң сонун сөздү Оскар Уайлд айтыптыр: өзү эч нерсе кыла албаган адамдар сын айтканды жакшы көрүшөт. Ошондуктан өзүңдү кара, өз ишиңди кыла бер. Сынга жана сен жөнүндө айтылган ушактарга, ой-пикирлерге көңүл бөлбө. Ит үрө берет, кербен жүрө берет."